саламатсыздарбы, урматтуу студенттер. Биз сиздер менен өзүбүздүн видео лекцияларыбызды улантабыз. Бүгүн лекция номер 13 лекция. Темасы социалисттик пландоо экономикасынан эркин базар мамилелерине өтүү. 3 суроо. Биринчи суроо командалык административдик экономикадан базар экономикасына өтүүнүн баскычтары. Экинчи суроо менчиктештирүү процессинин баскычтары. Үчүнчү суроо көмүскө экономика жана мамлекеттин тышкы жана ички карыздары. Ушул 3 суроонун тегерегинде бүгүн сөз кылабыз. Тема оор эле тема. Бул жалпы экономиканы ушул бир лекциянын алкагында карап көрүү, өзгөчө ушул өткөн мезгилдеги экономиканы бул өтө эле оор. Бир нече лекция болсо болот эле, бирок ошончо дагы биз аракет кылалы ушул кантип социалисттик экономикадан экономикадагы базар мамилелерине өткөндүгүн. Абал аябагандай оор эле болгон. Ошол Совет мамлекети кулагандан кийин башында мына ошол эгемендүү Кыргыз мамлекетинин түзүлүшүн биз өткөндө ошол улуттук аң сезим өзгөргөн деп ошол анын мыйзам ченемдүүлүктөрүн негиздегенге аракет кылганбыз. Ал эми экономикада болсо, экономикада ошол чоң империя кулагандан кийин анын 15 союздук республикасынын бирөө болгон Кыргызстан өзүнчө эгемендүүлүккө ээ болгондо абдан эле оор болгон, экономикалык байланыштардын баары үзүлгөн. Анын үстүнө ошол социалисттик экономика бул пландоо экономикасы болгон. Аны андан ары улантууга мүмкүн эмес эле. Анан ошол социалисттик пландоо экономикасын кантип экономикадагы базар мамилелерине өткөрүү керектиги бул ошол күндүн тартиби, күндүн талабы болгону менен буга бир убакыт болгон эмес. Кененчен отуруп алып, же болбосо жайбаракат өткөргөнгө, өтө тез аранын ичинде өтүүгө өтүү зарылчылыгы болгон. Ал эми ошол чыгыш Европа, ошо социалисттик лагерге кирген өлкөлөрдөн чыгыш Европадагы өлкөлөр, анан ошол Советтер Союзунун 15 союздук республикасы баары эле бир формада, бир багытта өткөн эмес. Жалпысынан алып караганда бул жерде эки жол көрүнүп турат. Ошол рынок экономикасына өткөндө эволюциялык жол, анан революциялык жол. Эволюциялык жолду тандап алган өлкөлөр дагы болгон. Бул өтө эле жайбаракат болбосо дагы бул жерде деле тездик менен өткөн, бирок мунун жолдору, ыкмалары, методдору башкачараак болгон. Ушул эволюциялык жол менен Өзбекстан, Венгрия, Кытай жана башка өлкөлөр мына ушул эволюциялык жолду тандап алган. Эволюциялык жолдун эң негизги айырмасы реформа. Бул айыл чарбасынан башталган. Айыл чарбасын биринчи реформалап, анан ошого байланышкан башка тармактарды, ушу керектүү товарларды чыгарган тармактарды реформалоодон башталган. Ал эми Кыргызстан болсо, Россия сыяктуу жана чыгыш Европадагы башка өлкөлөр сыяктуу революциялык жолду тандап алган. Революциялык жолдун дагы бир аты бул шок терапиясы деп. Өтө тездик менен өткөрүлгөн реформаны ошол жолду тандап алган. Эми башкача жолду тандаш дагы кыйын эле. Бул жерде бул жолдун жакшы жактары да бар, бирок Кыргызстан үчүн мунун минустары, терс жактары көбүрөөк болгон. Анткени ошол чыгыш Европадагы ошол эле Польша, Чехия жана башка мурунку социалисттик лагерге кирген өлкөлөр, анан Балтика боюндагы 3 республика, булар ошо Советтер Союзуна киргенге чейин эле булардын экономикасында мурун базар мамилелери, рынок мамилелери болгон. Андан кийин ошол Советтер Союзуна алар каратылгандан кийин
кошулгандан кийин алар жанагындай социалисттик пландоо экономикасына өткөн. Анан алар кайра мурунку экономикалык мамилени калыбына келтирген. Бул бир жөн. Ал эми Кыргызстанда андай капиталисттик өндүрүш болгон эмес. Советтер Союзуна, Совет бийлигине чейин, Кыргызстанда Совет бийлигине чейин экономикада мындай базар мамилелери дагы болгон эмес. Ошондуктан Кыргызстандагы бул шок терапиясы абдан эле кыйынчылыктарга алып келген. Биринчи кыйынчылык бул элдердин жашоо турмушу кескин түрдө төмөндөп кеткен, инвестициялар жок болуп калган, капиталдык салымдар жок болуп калган, өндүрүштүн көлөмдөрү абдан эле төмөндөп кеткен, өнөр жай ишканалары банкротко учурап, абдан көп адамдар жумушсуз калышкан. Ошентип экономикалык кризис аябай тереңдеген. Каржы шарттары дагы абдан эле мындай оор абалда калган. Мына ушундай оор абалда кантип чыгыш керек дегенде, анан ошол Кыргызстан өзүнүн экономикалык өнүгүүсүндө СССРдин кулашынан кийин олуттуу өзгөрүүгө туш болгон. Биздин өлкө мурун 19-20 кылымдарда экономикалык тутумдардын салттык түрүнөн баштап буйрукчул жана борборлошкон пландоо экономикасына чейинки жолду басып өткөн. Эмне өндүрүүнү, кантип өндүрүүнү жана ким үчүн өндүрүүнү аныктоо ыкмасына жараша дүйнөлүк экономика салттуу, буйрукчул жана базар экономикасы болуп үчкө бөлүнөт. Бирок бул тутумдар бир дагы мамлекетте мындай таза түрүндө кездешпейт, аралаш түрүндө кездешет. Кыргызстандын эгемендик мезгилиндеги экономикасынын өзгөчөлүгү жаңы орногон бийликтин демилгеси менен өкмөт тарабынан мамлекеттик менчикти жеке менчикке айландыруу иштери кеңири кучак жайган менен менчиктештирүү жараянынын жалпы эле базар экономикасына өтүү процессинин жогортодон ылдый жүргөндүгү менен түшүндүрүлөт да. Ушунун өзү да жанагындай кыйынчылыктарга, кризистерге алып келүүнүн бир себеби болгон. Анткени мурун мамлекеттик менчиктерди жеке менчикке бергенде, ошол жеке менчикке алгандар мындай өздөрүнүн, алардын көпчүлүгү даяр болгон эмес дагы, анын өндүрүшү тык эле токтоп калган. Мурун өндүрүлүп эле иштеп аткан ишкананы алса деле, анын жаңы ээси аларды андан ары иштетип, өндүрүмүн көбөйтпөсө дагы ошол мурунку деңгээлде кармап турганга дагы жараган эмес. Мына ушул шартта 1991 жылы 6 октябрда президенттик шайлоо учурунда президенттикке талапкер Акаев кыргыз туусу жана Словак Кыргызстана деген гезиттердин башкы редакторлоруна интервью берген. Ошондо ал биз республикадагы коомдук түзүлүш кандай мүнөзгө ээ болот, ал кай жака баратат деген суроолорго жооп берген. Биз 3-чү деп аталган жол менен бара жатабыз деп айткан Акаев. Ал капитализмдин да, социализмдин да жетишкендиктерине негизденет. Эгерде Индия бизге азыркы мезгилде жакын болсо, анда Түштүк Корея келечекте кереги тиет деп ушундай бир образын айткан. Бирок ал идеялары деле мындай кийинки мезгилдерде ишке ашкан эмес. Ушунун өзү деле мындай Кыргызстан ушу баштап атканда эле өзүнүн бир эсептелип чыккан так бир программасы жолу болбогондугу жөнүндө кабар берет. Кыргызстандын экономикасынын ошол эгемендүүлүктүн шарттарында жанагындай модерндештирүү, пландоодон базар экономикага өтүү процессин болжолду шарттуу түрдө 5 баскычка ажыратып кароого болот. Биринчи баскыч 90-93 жылдарды өз ичине камтыйт. Бул экономиканы либералдаштыруунун алгачкы баскычы. 94-95 жылдар бул экинчи баскыч. Экономикадагы кырдаалдын кескин начарлашы, системалык кризистин чегине жетиши. Экономика ошо Советтер Союзунун акыркы жылдарында эле төмөндөй баштаганда, ошол 95 жылы эң түбүнө жеткен болчу. Үчүнчү баскыч 96-2000 жылдар. Ички дүң продукциянын кайрадан өсүү жолуна багыт алышы, көтөрүлө башташы. 4-баскыч 2001-2010 жылдар.
Бул Кыргыз Республикасынын 2010 жылга чейин өнүктүрүүнүн комплекстүү негизи программасынын кабыл алынышы менен байланыштуу. Анан 5-чи баскыч бул 10 жылдан бери бүгүнкү күнгө чейин экономиканын бардык чөйрөлөрүндөгү коррупциялык көрүнүштөргө каршы күрөштүн жарыяланышы деп ушундай шарттуу түрдө 5 баскычка бөлүп алдык. Эми ошол ар бир баскычка кыскача токтолсок, балким ошол кантип экономика, пландуу социалисттик экономика кандай этаптар менен, кандай баскычтар менен базар экономикасына өткөндүгүн көрө алабыз. Алгачкы баскыч 90-93 жылдар. Кыргызстан Республикасы, ал убакта Кыргызстан Республикасы деп аталуучу экономикасын түп тамырынан бери кайрадан куруу тарыхынын бул баскычы Кыргыз ССР өзүнүн эгемендүүлүгүн расмий жарыялагандан 90 жылдын 15 декабрынан баштап улуттук валюта сом кабыл алганга чейин 93 жылдын 10 майына чейинки мезгилди өзүнө камтыйт. Советтер Союзунда жана башка дүйнөлүк социалисттик лагерге кирген өлкөлөрдө негизги өндүрүштүн баары иш жүзүндө мамлекетке тиешелүү болгон, борборлоштурулган экономика өкүм сүргөн. Мамлекет пландаштыруу жолу менен автомобилден баштап ширеңкеге чейинки бардык товарларды канча санда өндүрүүнү, аларды кандай баада сатууну аныктап турушкан. Товарларды өндүрүүнүн мындай ыкмасы акыр аягында келип АКШ, Франция, Япония өңдүү өлкөлөрдө орун алып келе жаткан базар экономикасы менен салыштырганда кыйла ийгиликсиз болуп чыккан. СССРдин кулашы ошон үчүн СССР абдан мындай кризиске учураган болчу. СССРдин кулашы менен биздин республикада башка мурдагы союздук республикалардагы сыяктуу эле биринчи кезекте саясий чөйрөдө түп тамырдан бери өзгөрүүлөр башталган. Аны биз өткөн лекцияда айттык. Ошол эки реформа, саясий чөйрөдөгү реформа менен экономикадагы реформа экөө жанаша жүрүп, бири тейлеп бирине бири көмөктөш болгон учурда гана жакшы жыйынтыктарды бере тургандыгы мына ошол эгемендүүлүктүн алгачкы жылдарында билинди да билинип турду. Ошол убакта булар мындай экөө жанаша кеткен эле. Башталганда эле экономиканы либералдаштыруудан башталды. Коомдун бардык чөйрөлөрү менен тармактарындагы терең структуралык жана институционалдык өзгөртүүлөрдү жүргүзүү менен коштолгон. Бир жагынан СССРде 80-чи жылдары эле башталган экономикалык системалык кризистин терс кесепеттери мураштап алса, экинчи жагынан бирдиктүү советтик мамлекеттин жоюлушу менен буга чейин тамырлашып калган мындай негизсиз интеграция республиканын экономикасынын башка союздук республикалардан көз карандылыгы дагы өзүнүн абдан кедергисин тийгизген болчу. Ошол СССР учурунда мына биздин Фрунзе шаарындагы заводдор, фабрикалар толук кандуу иштеп турушун үчүн ошол сырьёлордун көп бөлүгү, тетиктер ошо башка республикалардан келчү, анан чыгарылган, өндүрүлгөн товар дагы ошол республикаларга барып сатылчу. Кыргызстандын экономикасын базар мамилелерине өткөрүү зарылчылыгы СССР жоюлганга чейин эле күн тартибинде актуалдуу маселе болуп каралган. Алып калса, мына айтсак, 90-жылы 1990-жылы 22-30 октябрда жогорку Кыргыз СССРнын жогорку советтин экинчи сессиясында республиканын эл чарбасын стабилдештирүү жана базар экономикасына өтүү программасы деген чоң документ кабыл алынганда, мына ошондо эле СССР бар кезде эле ошо базар экономикасына өтүү суроо талаптары коюлган. Ошонун программасы иштелип чыккан болчу. 91-жылдын аягынан баштап Кыргызстан Республикасы КМШ жана чыгыш Европа өлкөлөрүндөгү кайра өзгөртүү багыттарын бутага алуу менен түп тамырынан берки экономикалык реформаларды өткөрүүгө киришкен. Экономиканын ошол кездеги абалы абдан оор болгон. Алсак 1992 жылы 90 жылга салыштырганда ички дүң продукция 20% төмөндөгөн. Өндүрүлгөн улуттук киреше 22%, өнөр жай өндүрүшү 26%, азык түлүк товарларын керектөө
22%, айыл чарба өндүрүшүн жалпысынан алганда 7%га төмөндөп кеткен. Мына карап көрсөңүздөр, бир 1/4 бөлүгүнө төмөндөп кеткендигин көрүп турабыз. 92-жылдын 2-январында бааларды либералдаштыруу боюнча чаралар жөнүндө деген документ кабыл алынган. Мындай жарлык биринчи Россия Федерациясында кабыл алынган, ошого окшош туруп Кыргызстандагы, Кыргыз Республикасы дагы ушул документте кабыл алынган. Мунун негизи ошол америкалык окумуштуу Чикаго университетинин профессору Фридмендин 1960-жылдары иштеп чыккан монетардык реформасы ошого негиз болгон. Монетардык реформага ылайык борбордоштурулган социалисттик мамлекеттик менчикке негизделген экономикадан базар мамилелерине өтүү. Биздин өлкөдө бааларды либералдаштыруудан башталганда монетардык реформа деп ошону аташкан. Бааларды либералдаштыруу деген эмне? Баалардын баасын эгерде мурун совет мезгили учурунда ошол борбордон, Москвадан, мисалы алсак Ширенке 1 тыйын болчу. Ал Москвада деле 1 тыйын, Владивостокто деле 1 тыйын, Фрунзеде деле 1 тыйын болчу. Бүт Советтер Союзунун аймагында ал бир туруктуу баа менен сатылчу, 1 тыйын. Анткени социалисттик пландоо болгондо ошо баалар борбордон коюлчу. Ал эми монетардык реформага ылайык бааларды либералдаштырды. Бааларды жана суроо талапка жараша эле кое берди. Бааларды кое бергенде укмуштуудай баалар өсүп кетти да. Баалар өсүп, мына алсак 92-жылы 90-жылга салыштырганда товарларга жана кызмат көрсөтүүлөрү карата керектөөчү баанын индекси 13,6 эсеге өскөн. Өнөр жай продукцияларынын өндүрүүчүлөрүнүн баа индекси 41 эсеге өскөн. Айыл чарба продукциясы 9 эсеге өскөн. Бул олуттуу маселелерди чечүү үчүн мындай кыргызстандыктар абдан эле мындай бир жана шок терапиясы дегендей эле бир абалга түшүп болушкан. Анан муну кантип чечебиз дегенде мунун 2 жолу бар эле да. Бир жолу кайрадан мурунку социалисттик мезгилдегиге келип бааларды борбордон аныктоо жолу. Экинчиси болсо ушундай мамлекеттик иретке салуучу функциясын минимумга чейин жеткирип, мамлекетти катыштырбай, ошо экономикалык мамилелерди түзүүнүн өзүнө-өзү иретке келүүчү базар мамилелерине өтүү жолу. Албетте биринчи жолго өтүүгө кеч болуп калды, Советтер Союзу жок, экономикалык байланыштар үзүлдү. Бааны кантип кармап тура алат? Анан ошон үчүн экинчи эле жолу калган. Экинчи жол ошол баа өзүн-өзү иретке келтирет деген жолго түшкөн. Эми ушуну кандай кылабыз дегенде, ошол учурда ушундай алдыда жүргөн, башкаларга сабак болчу, тажрыйбасы болчу, бул көбүнесе Балтика боюндагы 3 республика болгон. Ошолор алардын мурунку өздүк улуттук тажрыйбалары да бар болчу базар экономикасы боюнча. Анан Советтер Союзу жоюлгандан кийин дагы ушул 3 республика алдыда жүрүп өткөн да реформалар боюнча. Анан биздеги абалды чечиш үчүн ошол учурда президент Акаев биздин Илимдер академиясында экономика институту бар болчу. Ошол институттун окумуштууларына кайрылган. Анткени Акаев өзү бир кезде ошол академияда да президент болуп иштеген эле да. Анан ошол окумуштуулар жардам берет, ушундай абалдан чыгыш үчүн деп. Бир чети ошол Прибалтиканын документтерин ошол академиядагы окумуштуулар ошолордун копияларын алып, ошолорго окшош туруп бир макалаларды жазып, сунуштарды киргизип жүрчү. Ошол мезгилде гезиттерге жарыялап, ошол жакта элдик фронттун экономикалык реформаны либералдаштыруу боюнча Прибалтикадагы материалдарды орусча которушуп, кыргызча которушуп жүрүшчү. Экинчи жагынан алганда Россия Федерациясы дагы алар дагы ошо экономикалык реформаны жүргүзүш үчүн ошо өздөрүнүн Илимдер академиясына кайрылып, ошол академик Абалкиндин жетекчилиги менен мамлекеттик комиссия түзүшкөн. Мамлекеттик комиссиянын төрагасы Абалкин болуп, анан ошол учурда министрлер кеңеш советинин төрагасынын орун басары деген статус беришкен. Кыргызстанда дагы ушундай кылып Илимдер академиясында иштеген академик Койчуевди төрага кылып,
Кыргыз Республикасындагы экономикалык реформалар боюнча мамлекеттик комиссия түзүлгөн. Анан ошол комиссиянын төрагасы Койчиев ош бир эле учурда ошо премьер-министрдин өкмөт башчысынын орун басары деген дагы макамга ээ болгон. Бирок эми булар жанагынтип экономиканын чындыгы экономикалык абалын жакшы билбегендиктен, Кыргызстандын ошо региондордогу экономиканын абалын жакшы билбегендиктен, жанагынтип Россиянын Прибалтика республикаларынын эле бир үлгүсүндө иштер жүргүзөбүз деп баштагандан улам булардын программалары, идеялары жыйынтык берген эмес. Ошон үчүн 1994-жылы ошол эч жыйынтык бере албагандан кийин бул органды жоюп жиберишкен. Бирок убакыттан уттурушкан да. Анткени 94-же 95-жылы менчиктештирүү бүткөн, экономикадагы өзүнүн эң төмөнкү чегине жеткен. Ошого булардын дагы өздөрүнүн салымы болгон. 92-жылдын январынан баштап Россия өкмөтү дагы бааларды либералдаштырган. Алар дагы бааларды кое бер дегенден кийин укмушту да, баалар жогорулап, ошол отун энергетика комплекси, металлургия, машина куруу тармактарынын чыгарган товарларынын баасы эркин кое бергенде укмуштуу өсүп кеткен. Анан бул аябагандай эле элдердин жашоо турмушунун кескин төмөндөшүнө алып келген. Бирок мындан башка жол жок болчу. Артка кайтууга жол жок. Мына ушундай шартта жалпыга белгилүү Совет мезгилинде өндүрүш каражаттарына карата менчиктин эки түрү калыптанган болчу эле да. Бири мамлекеттик менчик, экинчиси колхоздук кооперативдик менчик деген менчиктин эки түрү бар болчу. Бул эки түрү тең кантип пайда болгон? Ушу бир урматтуу студенттер, силердин көңүлүңөрдү бура турган нерсе, Совет бийлиги жаңадан пайда болгондо дагы ошо 1917-жылы, анан кайра ошол Советтер Союзу жоюлгандан кийинки ушу эки процесстин бири-бирине окшоштуктары байкалат да. 17-жылы Совет бийлиги жаңы келгенде булар экономикада, өндүрүүдөн баштаган эмес. Баарыңыздарга белгилүү, Совет бийлиги биз кедей кембагалдардын бийлигибиз деп, анан кийин ошо байлардын байлыктарын мамлекетке күч менен тартып алышкан. Анан ошол тартып алган байлыктарды элдерге бөлүштүрүп, мамлекеттин менчигине өткөрүшүп ошентишкен. Завод, фабрикаларды шаарларда, айылдарда, жана мына бизде бир Уркуя деген көркөм фильм бар. Ошондо да байкасаңыздар, ошо байлардын аттарын, малын, мүлкүн баарын ошол колхозго алып, анан элдерге бөлүп беришкен да. Эгерде ошол убакта ошентип башталган болсо, ал эми СССР жоюлгандан кийин ошол мамлекеттин менчигин эми кайрадан элдерге бөлүп берип, мындай тескери процесс жүрдү да. Экөө тең эле, экөөнүн окшоштугу экөө тең өндүрүштөн башталган жок. СССР жоюлгандан кийинки Кыргызстандагы процесстер деле бир ишти өндүрүүдөн эмес, кайра бөлүштүрүүдөн башталды да. Эми ошол кайра бөлүштүрүүнүн ошонун укуктук негиздерин дагы түзүш керек болчу да. Анткени укуктук негиздери да жок. 91-92 жылдары мындай мыйзамдар кабыл алынды. Дыйкан чарба жөнүндө деген мыйзам, жер реформасы жөнүндө, ишкерчилик ишмердиги жөнүндө, банктар жана банк ишмердиги жөнүндө, айыл чарба кооперациясы жөнүндө, ишканалардын, бирикмелердин, уюмдардын жана жарандардын салыгы жөнүндө жана башка ушулар сыяктуу базар мамилелерин жөндөөгө багытталган укуктук зарыл жоболор кабыл алынган. Жаңы шарттарда иштөөгө аракеттер өкмөт тарабынан да көрүлүп, өздөрүнүн иш принциптерин өзгөртүүгө, чарба субъекттери менен болгон буга чейинки мамилелерин эми базар экономикасынын кызыкчылыгында жүргүзүүгө акырындап болсо да өтө башташкан. 1991-жылы 26-июнунда президент Акаевдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Советине Кыргызстан Республикасындагы жаңы экономикалык саясатка өтүү жөнүндө деген кайрылуу менен чыгып сүйлөгөн. Көрдүңүздөрбү, ошо 20-жылдары, 20-кылымдан ошондо дагы НЕП деген болгон, жаңы экономикалык саясат деп. Анан бул жерде дагы жаңы экономикалык саясатка өтүү деп мындай аталыштары дагы мындай окшош болуп жатат да. Ушундай терең
өзгөрүүлөргө өкмөт дагы бийлик дагы канчалык күнү түнү менен иштеген аракеттерине карабастан коомдук абал оор бойдон кала берген. Баалардын өсүшү улам күчөп, өндүрүмдүүлүк төмөндөп, экономикадагы кризис күчөй берген. Мындай кырдаалга алып келген көп себептердин ичинен негизгилеринин бири бул элдин даяр эместиги. Эл мындай экономикадагы терең өзгөрүүлөргө карата шектенүү мамиле жасашкан. Кантип эле мамлекеттик менчикти бөлүп алалы, мамлекет кайра алып алат го деп. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн дагы деле болсо эски заман кайрадан кайрылып келчүдөй кылчактоосу. Ал эми менчиктештирүү саясатын иштеп чыгышып, анан аны ишке ашырууга белсенген жогорку чиновниктердин көпчүлүктөн кызгануу жана менчиктештирүү мага көбүрөөк жана арзаныраак тийсе экен дегендей ичи тартык мамилелер да болгон. Өзгөчө айыл жерлеринде ошол менчиктештирүү жүргөндө биз кийинки суротуда кайрылабыз, айыл чарбасы менчиктештирүү дегенде. Ошондо дагы жергиликтүү бийликте турган адамдар туура эмес маалыматтарды берип, мисалы үчүн койду менчиктештирсе, алалы деп аткан чабандарды коркутуп, жок силер бул койду алсаңар, анда эмдиги жылы баланча тонна жүн беришиңер керек, баланча тонна эт беришиңер керек деп, алар ушуну мамлекет силерден талап кылат десе, тигилер коркуп, анан ошол менчиктештирүүгө катышкандан мындай кылчактап турушкан да. 1992 жылы июлда өткөн Кыргыз Республикасынын Жогорку Советинин 9-сессиясында өкмөттүн 1992 жана 95 жылдарга карата экономикалык реформалар боюнча программасын кабыл алган. Бул программада 93 жылдын аягына чейин өнөр жайдын 50%, курулуштун 50%, айыл чарбасынын 30%, турак жайдын 70%, ал эми тейлөө чөйрөсүн 100%ке менчиктештирүү пландаштырылган. 93 жылдын аягына чейин эле, байкап атасыздарбы? Башталганда эле 1 жылдын ичинде эле ушунчалык мындай жарымысына чейин, ал эми жанагындай тейлөө бөлүгүн 100%га чейин менчиктештирүүнү пландаштырып коюшкан. 93 жылы 10 майда улуттук валюта сомдун киргизилиши дагы өлкөнүн жалаң эле акча насая саясатында гана эмес, жалпы эле кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн тарыхындагы олуттуу окуя болгон. Бирок ошол сом киргенге чейин бизде рубль болгон, Россиянын рублі. Анан Советтер Союзу жоюлуп кетип, Россия өзүнчө мамлекет болуп, Кыргызстан өзүнчө мамлекет болгондо, ошол рубльди алганда, алар рубльди Кыргызстанга сатып турушкан. Сатып алышка туура келген. Ошондо 1 рубльдин баасы 70-80 тыйынга турган. Ошондо анын Кыргыз мамлекетине, Кыргыз экономикасына тегизген таасири ар жагында бир калган 20-25 эле пайыздык бөлүгү гана иштеген. Ошентип рубльдин куну аябагандай жогору болуп кеткен. Анан ошондой шартта жана сомго өткөн. Бирок эми сом деле кабыл алынгандан баштап эле шаар эле иштеп кеткен эмес. Ошо алыш бериштин баары эле америкалык доллар менен жүргүзүлүп турган. Экономикадагы жалпы кырдаалдын кескин начарлашы жана системалык кризистин акыркы чегине жетиши 90-95 жылдар. Бул экономиканы реформалоонун экинчи баскычы. Бул ошол 10 майдагы 93 жыл 10 майдагы сомдун киргизилиштен башталат. Ошондон башталып, анан бир жок эле дегенде бир эки тоскоолдукка дуушар болду. Биринчиси биздин өлкөнүн Орусия жана башка мурунку союздук республикалар менен болгон экономикалык байланыштардын үзүлүшү аябагандай бир катастрофага алып келди. Мына азыр ошондо токтогон заводдор эмгиче иштебейт. Ушу Фрунзедеги Ленин заводу, Фрунзе заводу, Селмаш завод, Кыргыз автомаш, ушу Фрунзедеги Камболдук сукна комбинаты, ушу сыяктуу ишканалар иштебей калды. Ошол бул биринчиси, экинчиси болсо ушул
ишканалардын иштебей калып, алардын кризиске учурашына сырткы экономиканын терс таасири дагы себеп болду. Анткени керектелүүчү товарлардын көбү эле сырттан келе баштады, чет өлкөлөрдөн келе баштады. Ал ошол эле учурда ошол сыяктуу товарларды чыгарган ички ишканалар иштебей калды. Анын үстүнө сом дагы иштебей жатты. Эл аралык валюта фонду кыргыз сомун 95-жылы 29-мартта гана конверттелген валюта деп жарыялаган. Мына ушундан кийин гана банктар төлөмдөрдү сом менен жүргүзө башташкан. Ушунун өзү дагы аябагында эле тескери таасирин тийгизишкен. Кыргызстандагы тездик менен жүргүзүлгөн баалардын кое берилиши, шашылыш менчиктештирүү процесстери гиперинфляцияга алып келген. Өндүрүштүн төмөндөшү 93-жылы 16%, 94-жылы 20%, түзгөн. Ички дүң продукцияга карата дүң жыйындын деңгээли 93-жылы 8%га түшүп кеткен. 94-жылы дагы 3%га төмөндөгөн. Өкмөт Улуттук банк менен бирдикте 94-жылдын башында өзүн өзү актабаган ишканаларды бюджеттин эсебинен каржылоону токтотушкан. Анан ушуга байланыштуу банкроттук жөнүндө деген мыйзам кабыл алышкан. Банктар берүүчү насыянын үстөк пайыздары 3-4 эседен ашкан. Жапайы менчиктештирүү реформасынын натыйжасында өлкөдөгү негизги байлык, айыл чарбасы, кой, жылкы жана башка бодомал 1-2 жылда кескин азайган. Алсак 91-жылы ири мүйүздүү малдын башы 1.205.000 болсо, 96-жылы болгону 800.000 гана калган. Кой менен эчкинин саны 10 миллиондон ашса, анын 4 миллиону калган. Ушунчалык азайып кеткендигин көрүп атабыз. Үй канаттууларынын саны 13 миллион болсо, ал эми 96-жылы 2 миллионго жетпей калган да. 2-3 жылдын ичинде ушунчалык кескин азайып кеткен. Мал чарба продукцияларын өндүрүү 91-жылдан 96-жылга чейинки аралыкта 20%-тан ашык азайган. 91-жылы эт өндүрүү трилөй салмагы 424.000 тоннаны түзсө, 96-жылга карата 323.000ге түшкөн. Сүт 1 миллион тоннадан ашса, ал 800.000 тоннага чейин түшкөн. Жумуртка 663 миллион даана болсо, анда ал 150 миллионго чейин түшүп калган. Жүн 36.000 тоннадан 12.000 тоннага түшкөн. Өнөр жай продукциясын өндүрүү 91-95 жылдары улам төмөндөп отурган. 95-жылы 90-жылга салыштырганда 32,8%га азайган. 95-жылга карата бардык көрсөткүчтөр кескин төмөндөп кеткендигин көрөбүз. Мына бул жерде таблица бар. Таблицаны мен баарын айтып отурбайм, бирок бардык төмөндөөлөрдүн баары ошо 95-96 жылдарга туш келгендигин биз бул жерден даана көрүп турабыз. Ички дүң продукциянын кайрадан өнүгүү жолуна багыт алышы ошо 96-2000 жылдар. Бул экономикалык реформалардын 3-чү баскычы. 96 жылдан баштап экономика эми акырындан көтөрүлө баштаган. 95-жылга карата ошол мына негизги шаар бул Фрунзе шаар, Бишкек шаары эле да. Бишкек шаарындагы завод менен фабрикалардын баары иштебей калганда, андагы жумушчулардын баары жумушсуз болуп калышкан. Аны ошондо жана миграция дагы аябагандай күчөгөн. Болжол менен алып караганда, бир 95-жылы ушул миграциянын эң жогорку чеги байкалган болчу да. Бишкек ошо Кыргызстанда орустардын саны 24-25%га чейинки, элдин жалпы санынын 25% орустар болсо, 95-жылга карата ал 7-8%га чейин түшүп кеткен. Башкача айтканда, ушу 1 миллионго жакын Европа өкүлүндөгү улуттундагы элдер, орустар Кыргызстандан чыгып кетишкен. Мунун өзү дагы
ошол өндүрүштүн токтошунун бир жанагындай терс кесепеттеринин bir көрсөткүчү деп карасак болот. 96 жылы экономиканын төмөндөшү токтоп, эми өндүрүш турукташа баштаганы байкалган. Мисалы, ички дүң продукциясы 95 жылга салыштырганда 96 жылы 5,16%, өнөр жай продукциясын өндүрүү 10%, айыл чарбасыныкы 13%га жогорулаган. Ал эми 97 жылы 96 жылга салыштырганда ички дүң продукция 10%, өнөр жай продукциясы 46%, айыл чарбасы 10%га өскөн. Ушуну менен катар ИДПга карата, ички дүң продукцияга карата мамлекеттик бюджеттин тартыштыгы 95 жылы 11%-ты түзсө, 97 жылы 5, ал эми 97 жылы 4,16%га чейин азайган. 1998-2000 жылдарда ушул оң көрүнүштөр сакталып калган. Мисалы, 2000 жылдын жыйынтыгы боюнча ИДП 5%га өзүп, инфляция 18%га чейин, мамлекеттик бюджеттин тартыштыгы 2%га чейин төмөндөгөн. Бирок 97-98 жылдардагы ички жана тышкы объективдүү себептерден улам Кыргызстан кайрадан кризистик абалга түшүп болгон. Мунун негизги себептеринин бири ошо дүйнөлүк финансылык кризис дагы өтө чоң таасирин тийгизген. Ошол Россиядагы кризис. Улуттук валюта, биз өткөндө да айтып өттүк, ошо сомдун алмашуу курсу дайым эле туруктуу боло берген эмес. Эгерде сомдун курсу 1993-94 жылдары ошо сом жаңы киргизилгенде 1 АКШ доллары 4 сом болсо, 95 жылдын ичинде 10 сомго чейин 2 эседен ашык өсүп кеткен. Ал эми 2000 жылы 1 АКШ долларынын баасы 47 сомго чейин көтөрүлүп кеткен да. Ушул дагы экономикага албетте тескери таасирин тийгизген. Эми мына көмүр кендеринин мисалында карап көрөлү. Республикада көмүр кендеринин көп экендигине карабастан, көмүрдүн көбү Казакстандан ташылып келине баштаган. Республикада көмүр өнөр жайынын келечеги бар. Өздөштүрүлө элек перспективдүү кендер жетиштүү эле. Алардын ичинен экономикалык жактан эң маанилүүсү Кабак күрөң көмүр бассейни. Запасы 800 миллион тонна. Бул бассейндин перспективдүүсү бул Кара Кече кени. Азыр жылдан жылга бул кенди казып алып арбууда. Кенди комплексти өздөштүрүү максатка ылайыктуу. Ал Кара Кече темир жол алып барууну талап кылат да, Кара Кечеге машина менен ташыганга. Бирок бул иштер азыркыга чейин аткарыла элек. Талап бар, зарылчылык бар, бирок ошол ишке ашкан жок. Жыйынтыктап айтканда, экономикалык реформаларды жүргүзүүнүн 3-чү баскычында экономикадагы базар мамилелерин өнүктүрүү үчүн жалпы шарттарды түзүү милдети чечилген. Эми андан кийинки мына укуктук негизи чечилди, анын ыкмалардын баары иштелип чыкты. Эми андан ары өнүгүү мындан да тездик менен жүрүш керек эле. Мына ошого жараша 4-чү баскычта 2001 жылдан 2010 жылга чейин Кыргызстанды өнүктүрүүнүн негиздери деген программа кабыл алынды. Дүйнөлүк банктын жардамы менен. Ошол 2001 жылдын май айынын аягында Бишкекте болуп өткөн улуттук жыйын Кыргыз Республикасынын 2010 жылга чейин комплекстүү өнүгүүсүнүн негиздери көн деген программаны кабыл алган. Программанын максаты Кыргызстандын элин саясий жактан туруктуулукка жана социалдык жыргалчылыкка, экономикалык бакубаттуулукка жеткирүү болгон. Документте 10 жылга чейин конкреттүү эсеп кызаттар, долбоор божомолдор көрсөтүлгөн. Жакырчылыкты 10 жылга чейин 2 эсе кыскартуу пландаштырылган болчу. ИДПнын жылдык орточо өсүшү 5%-ты сактап туруу, инфляциянын деңгээлин жылына 5%-тын тегерегинде кармоо. 10 жылга карата айыл чарба өндүрүшүн номинал түрүндө алганда ИДПнын 38%-тен 31%-на чейин кыскартуу болжолдонгон болчу. Ушуну мониторинг этип көзөмөлдөп туруш үчүн ошо Вульфинсондун матрицасы дагы иштелип чыккан. Кыргызстандын экономикасын өнүктүрүүдө ушул комплекстүү негиздер программасы мындай абдан жакшы документ болгон, бирок
Bunun ишке ашышы албетте 2005-жылы 24-марттагы саясий төңкөрүштөн улам үзгүлтүккө учураган. Бийлик да калмашкан. Анан кийин ошол программадагы көрсөтүлгөндөрдүн баары тең эле жетекчилик алынбай калган. 5-баскыч экономикалык реформанын 5-баскычы 2010-жылдан бери карайт. Мына 2005-жылдагы саясий төңкөрүш, 2010-жылы 7-апрелдеги революция, ушулардын баары эле экономикага албетте терс таасирин тийгизген болчу да. Яны ошол 2010-жылдагы революциядан кийин ушу убактылуу өкмөт келди, андан кийин саясий июн окуялары болду, андан кийин шайлоолор болду, бийлик алмашты. Мына ушулардын баары экономикалык өнүгүүгө өзүнүн таасирин тийгизген. 10-жылдан кийинки мына бүгүнкү күнгө чейин уланып келаткан көрүнүш бул экономикадагы коррупциялык көрүнүштөргө каршы күрөштүн фонунда жүрүп жатат десек туура болот. Кедейчиликке чыдаса да, адилетсиздик менен жемкорчулукка чыдабаган Кыргызстан коомунун келечеги азыркы өкмөттүн коррупцияга каршы күрөшү сөздөн ишке өтөбү, мыйзамдуулук коомдо сакталабы, мамлекеттик эң жогорку кызматчылардын берген убадалары менен кылган иштери дал келеби, же дагы деле жоопкерчиликсиз сөздөрдү сүйлөп коюшуп, ал эми иш жүзүндө мурдагыдай эле ичип жеп жүрө беришеби? Мына ушуга окшогон көйгөйлөрдүн чечилишине жараша болоору айдан ачык көрүнүп турат. Бакиевдердин кылмыштуу режим менен анын уулу Максим Бакиевдин байлыкты уурдоого багытталган кыргыз экономикасына каршы кыйраткыч соккулары мамлекеттин бүгүнү жана эртеңи үчүн өтө кейиштүү окуялардан болуп калган. 2008-жылкы дүйнөлүк каржылык каатчылык эл аралык валюта болгон АКШ долларынын жетишпестигинен жана нефть продукттарына болгон дүйнөлүк баанын кескин түшүп кетишинен улам келип чыккан. Алсак 2008-жылы 1 баррель нефтинин баасы $200 $45 чейин түшкөн. Орусияга окшош жаратылыш сырьеолорун тышка сатып байыган өлкөлөр үчүн бул каатчылык өтө оор сыноо болгон. Ушул жылдары Кыргызстандагы бензиндин базар баасы буга чейин болуп көрбөгөндөй түшкөн. 2008-жылы 1 литр бензин 17-18 сомго чейин түшүп, дүйнөлүк кризистин фонунда кыргыз ишкерлери, жалпы эле жеке менчик сектор бир топ пайда көрүшкөн. Бирок мындай оңдой берди кырды алды кыргыз мамлекети улуттук кызыкчылыктын багытында пайдалана алган эмес. Мына бул жолу дагы азыр дагы ушу коронавирус пандемиясына байланыштуу дагы түшүп кетпедиби бензиндин баасы? Дүйнөдөгү азыр 1 баррель $20 чейин түштү. Бирок ошол 2008-жылдага окшошуп Кыргызстанда бензиндин баасы олуттуу түшкөн жок. Мына ушул экини дагы биз мындай түшкөн учурда деле 2008-жылы кыргыз мамлекети муну пайдалана алган эмес. 2010-жылдын 6-7 апрелиндеги саясий окуялар ушу Кыргыз Республикасынын өнүгүү тарыхындагы башкаруунун парламенттик формасына өтүү менен жаңы багытын шарттаган. Ушу 2010-жылдын апрелинен жана июнь айларындагы окуялардан кийин бүлүнгөн экономиканы калыбына келтирүү жылы да болуп калган. Ош жана Жалал-Абад шаарларын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча мамлекеттик дирекция 2010-жылдын 25-июнунда түзүлгөн. 1,5 жылдан кийин 11-жылдын декабрында жоюлган. 1,5 жыл эле иштеген ушул дирекция. Бул дирекциянын түзүлүшү ошол Ош жана Жалал-Абаддагы этникалык кагылышууларга байланыштуу болгондо, ошондо бүлүнгөн чарбаларды, бүлүнгөн үйлөрдү калыбына келтириш үчүн түзүлгөн. Ушул дирекциянын директорлугуна Жантөрө Сатыбалдиев деген дайындалган. Бүгүнкү күндө ал абакта отурат. 10-жылдын 14-июлунан баштап ага Кыргыз Республикасынын вице-премьери деген дагы макамы, бийлик укугу берилген, кошумча берилген.
Бардыгы болуп 1533 жеке турак үйлөр калыбына келтирилген. 31 көп кабаттуу турак үйлөр курулган. 5 билим берүү жана 6 административ имараттардын курулуштары бүтүрүлгөн. Саламатты сактоонун 4 имараты оңдолуп, 1 бала бакча менен 1 оорукананын корпустарынын курулушу бүтөөрүн алдында турат деп отчет берген ошо жол аралыгында. Мен силерге урматтуу студенттер, бир цифраларды айтайын. Ушул дирекцияга канча акча бөлүнгөндүгү тууралуу. Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасы 13-жылы ушул дирекциянын ишин текшерип чыккан. Бюджеттен түшкөн акчаларды бул дирекция кандай кылып расход кылды экен деп. Ошондо канча акча түшкөн? 10-жылы 494 миллион сом түшүптүр дирекцияга. 11-жылы 3 миллиард 38 миллион 421 миң сом түшкөн. 12-жылы 883 миллион 650 миң сом түшкөн. Бардыгы болуп 4 миллиард 616 миллион 72 миң сом ушул фонддун дирекциянын фондуна которулган. Булардан тышкары Азия өнүктүрүү банкы 60 миллион АКШ долларын, Түркия 11 миллион АКШ долларын грант түрүндө которуп берген. Анан ошол эсептөө палатасы текшергенде 10 объекттин курулуш иштери аркылуу аткаруу учурунда 54 миллион 961 миң 700 сом желип кеткендигин таап чыкканда, 54 миллион жеп. Эми мен бул жерде мындай өтө эле кыйын, мунун канчасын жеп кетишти, канчасын чын эле ошол муктаждыктарга коротту деп. Мен бир эле мына бүгүнкү күндүн сериесинен алып караганда мындай бир эле нерсеге көңүлүңүздөрдү бурайын деп атам. Ушул эмне үчүн ушул дирекциянын калыбына келтирүү, дирекциянын директорлигине ошо Жантөрө Сатыбалдиевди алып барышкан. Анткени баары билишкен, бул дирекцияга акча көп которулат. Ушул дирекциядан бирдеме жеп калын ойлогондугун мына бүгүнкү күндө билинип турат. Анткени бул адам азыр ТЭЦтеги акчаны жеп койду деген күнөө менен түрмөдө отурат. Бирок бул Сатыбалдиев буга чейин Акаевдин учурунда дагы Бишкек Ош жолун салганда дагы ошол дирекцияга дагы бул директор болгонда. Анан ошондон мунун бир жакшы аты калганда, анткени ошол жолду салганда дагы кийин аны табыш өтө кыйын болду, табылбай эле калды. Көп акчалар желген, кредитке келген акчалар. Бишкек Ош жолунун ар бир километри бир топ акчаларга турган. Ар бир километри миллион доллардан, 40 километрди 40 миллион долларга, 50 километрди 50 миллион долларга курушкан. Анан ошону жетектеген ушул болчу. Анан Ош, Жалал Абад шаарларын калыбына келтирүү дирекциясын жетектегендеги ушу. Андан кийин премьер-министр болду. Бул Сатыбалдиев премьер-министр болгон учурда альтернативдүү Бишкек альтернативдүү жана түндүк түштүк жолу. Мына азыр салынып жатпайбы? Ошол жолду мына ушул премьер-министр болуп турганда ошол жолду кредит алып баштаган. Бул премьер-министр болуп турганда Датка Кемин ТЭЦинин, то есть линиясы курулган. Мына бул премьер болуп турганда жана ТЭЦти реконструкцияга дагы кредит алынган. Мына ушулардын бул кокусунан эмеспи дегенге гана силердин көңүлүңөрдү бурайын деп ойлодум. Негизги жыйынтык макроэкономикалык стабилдүүлүктүн параметрлерин жакшыртуунун фонунда өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүндө оң тенденцияларды пайда болгонундай эле. 2008-жылга салыштырганда 2011-жылы билим берүүгө мамлекеттик чыгымдардын салыштырма салмагы ИДПга карата 5%-дан 6%га, саламаттыкты сактоого 2%-дан 3%га, ИДПга карата социалдык камсыздоо жана камсыздандыруу 2%-дан 5%га чейин өскөн. Бул жакшы көрсөткүч болгон. 2012-жылдын акырында пенсиянын орточо көлөмү 4200 сомдун деңгээлинде жетип, ал эми 2008-жыл менен салыштырганда 3 эсеге өскөн. Пенсиянын орточо өлчөмү менен пенсионерлердин жашоо минимумунун катышы
45%dan 110%ga өскөн. Эгерде 2009-жылы жашоо минимумунан төмөн пенсия алгандардын саны 452 миң адам болсо, 12-жылдын акырында бул сан 344 миң адамга азайган. Ошол эле учурда жакырчылыктын деңгээлинде олуттуу региондук диспропорция сакталып калган. Жакырчылыктын эң жогорку чеги Талас облусунда 50%, Нарын облусунда 49%, Жалал Абад облусунда 45% экендиги аныкталган. 95-96 салыштырганда өнөр жай менен айыл чарба өндүрүшү 2013-жылга олуттуу өзгөрүүлөр байкалган эмес. Бул жерде график көргөзүлүп турат. 95-96 жылдары өнөр жай продукциясы менен айыл чарба продукциясы ошол 95-жылы кандай деңгээлде болсо, 2013 жылы тагы ошол деңгээлде эле калып калган. Өзгөрүү байкалган эмес. Кыргызстандын региондору да акыркы жылдары өздөрүнүн өнүгүүн угун таап калды жана ошол өңүттө алга карай жылыштар болууда десек жаңылышпайбыз. Алсак ошол өкмөттүн демилгеси менен региондордун бир брендтерин аныктоо иштери жүргүзүлгөн. Алсак Талас төө бурчагы, Баткен өрүгү, Өзгөн күрүчү, Жалал Абад минералдык дары суулары, Кочкор менен Кеминдин картошкөсү, Нарын менен Акбашынын эти, Суусамыры менен Сөңкөл кымызы, Чүй уну, Ысык көл эс алуу жайлары, Бишкектен тигилген кийимдер, Кыргыз бальзамы, Дордой базары, лыжа базалары, Көлдүн алмасы, Токтогулдун баалы, Шоро фирмасынын улуттук дары суусундуктары жана башка бүгүнкү күндө эле реалдуу белгиленген туруктуу жана адистешкен брендтерге ээ болуп, өлкөнүн ичинде кандай барктуу болсо, дал ошондой эле анын чегинен тышкарыда улам барган сайын таанылып, белгилүү болуп бара жаткандыгын белгилешкен. Мына биз дагы аны байкап атабыз. Ушундай бир брендтердин өнүгүүсү болуп жатат. Экинчи суроого өтөлү. Мамлекеттик мүлктү менчиктештирүү, анын оң жана терс жактары, менчиктештирүүнүн баскычтары. Менчиктештирүү бул укмуштуудай эле бир оор маселе болгон. Анын укуктук негиздери толук түзүлүп бүтө элек кезде, ушундай бир убакыттын тар мезгилинде менчиктештирүү процесси ишке ашкан да. Ошол 91-жылы башталган менчиктештирүү процесси 95-жылы өндүрүштө, өнөр жайында дагы, айыл чарбасында дагы, шаарда дагы, айылда дагы негизинен бүткөн, менчиктештирип бүтүшкөн. СССРдин учурунда биз буга чейин да айтып өттүк, менчиктештирүүнүн эки түрү болгон. Мамлекеттик менчик, анан кийин колхоздук, кооперативдик менчик деп. Ошол эки менчикти кайрадан элге, жеке менчикке өткөрүү процессин биз болжол менен бир 6 баскычка бөлүп карасак болот. Биринчи баскыч бул 91-93 жылдары менчиктештирүүнүн алгачкы баскычы. Менчиктештирүүгө киришүүнүн укуктук негизин түзүү. Экинчи баскыч бул менчиктештирүүнүн экинчи баскычы 94-95 жылдар. Коомдун көбүрөөк катмары катышкан ыңгайлуу шарттар түзүлгөн мезгил. Үчүнчү баскыч 96-97 жылдар. Бул өнөр жай объектилерин менчиктештирүү. Төртүнчү баскыч 98-2000 жылдар. Экономиканын базалык тармагындагы монополист ишканаларды менчиктештирүү. Бешинчи баскыч 2001-2003 жылдар. Базалык тармактардагы ишканалардын акцияларынын көзөмөл пакеттерин, өндүрүштүк эмес чөйрөлөрдүн объектилерин, курорттук мекемелерди менчиктештирүү. Ал эми 6-чы баскычында 2004 жылдан бери бүгүнкү күнгө чейин уланып келатат. Бул элдер мурдагыдай мамлекеттик бийлик органдарынын көзүн карабай, өздөрүнө өздөрү жумуш орундарын түзгөнгө өтүшүп, өз жандарын өздөрү багып, төлөгөн салыктар аркылуу эми алар мамлекеттик бюджетти толтуруп калган мезгил. Ушу менчиктештирүүнүн эми ар бир баскычына мен кеңири токтолуп отурбайм. Бир гана белгилеп кетүүчү нерсе, урматтуу студенттер.
менчиктештирүү зарыл болгон, менчиктештирүү керек болгон. Ошол мамлекеттик менчикте мына Советтер Союзу учурунда баары мамлекеттик болчу. Мындай жеке менчик деген түшүнүк жок болчу. Өздүк менчик деген түшүнүк бар болчу. Бирок эч бир өндүрүш каражаты жеке менчикте эмес болчу да. Анан ошол эми СССР жоюлуп атса, социалисттик пландоо экономикасынан базар мамилелерин өтүп атса, анан ошол өндүрүш каражаттарын менчикке өткөрүү керек болгон, бул зарыл керек болгон. Бирок ошол процесс кандай жүрдү, менчиктештирүү кандай жүрдү дегенге келгенде албетте абдан көп кемчиликтер болгон. Ошол президент Акаевдин тегерегине токтолушкандардын көбү эле мына бүгүнкү күндө көрүнүп турат кимдер эмнени менчиктештирип алгандыгы. Мына азыр ошол Бишкектеги завод фабрикалар, көптөгөн промзона деп коет, мына Бишкектин промзона бөлүгүндө көптөгөн складдык курулуштар бар эле да. Мына ошонун баары кимдер менчиктештирип алганы мына бүгүнкү күндө көрүнүп турат. Сатып ийгендери да бар, колдон колго өткөндөрү бар. Айтор бул менчиктештирүү процесси дагы бир сиздердин урматтуу студенттер мындай билип коюшуңар керек. Менчиктештирүү абдан керек болгон, менчиктештирүү зарыл керек болгон, бирок менчиктештирүү бул ката эмес. Бирок ошо менчиктештирүүнү ишке ашырууда абдан эле көп каталар кеткен. Ушул менчиктештирүүнүн жыйынтыгы катары мына экономиканын, базар экономикасынын лабораториясы болуп калган ошол Дордой соода комплекси, Кара суу базары, Бишкектин батышынан орун алган Борбордо Азиядагы эң ири автомобилдер базары, Шоро, Аю, Акон, Карвен, Народный жана башка менчик фирмалары жүздөгөн мисалдарды келтирсе болот. Эгерде менчиктештирүү процесси жүрбөсө, булардын баары болбойт эле. Албетте, ошол кетирилген кемчиликтерине карабастан элдин көп бөлүгү менчиктин ээлери болуп калышты. Мына бул жерде абдан көп мындай цифралар келтирилип атат. Мына мен сиздерге бир мисал келтирейин. Ал убакта азыркыдай жанагындай иномарка деген машиналар жок эле. Ал убакта машинанын бир 2-3 эле түрү бар болчу. Волга, Москвич, Жигули, Запорожец деген. Анан эң эле мындай кыйын машина бул Волга болчу. Мына ошондо бир кызматтык Волга автоунаасы 200 сомдон менчиктештиришкен да. 2-3 кабаттуу Бишкектин ортосунда жайгашкан гастрономдор 20 000 сомдон менчиктештирилген. Айыл жеринде бир койдун баасы 5 бөтөлкө аракка бааланып калган. Койлор коро сарайлар менен кошо менчиктештирилген. Техникалар уруктар арасында бөлүнүп берилген. Ушундай бир катачылыктар аябай кеткен да. Ошентип тиги өндүрүштү андан ары улап кете турган ишти токтотпой андан ары улап кете турган адамдардын колуна тийбей калган. Ошол иштеп аткан чарбадагы мисалы үчүн совхоз иштеп аткан совхозду менчикке бөлүнгөндөн кийин албетте анын өндүрүм дөңгөлдөрү аябагандай темен түшүп кеткен. Мына ушунун өзү аябагандай чоң кризиске алып келген. Бирок ошол кризистен абдан кыйынчылык менен чыкты. Өзгөчө айыл чарбасындагы менчиктештирүү жөнүндө мен бир аз токтоло кетейин. Мына кылымдардан бери Кыргызстандын калкынын жашоо турмушунун негизги булагы болуп келген айыл чарбасы тилекке каршы эгемендүүлүктүн алгачкы жылдарынан эле толук ойлонулбаган, аянычтуу жана текеберлик менен жүргүзүлгөн өзгөрүүлөргө дуушар болгон. 90-жылга карата 1.294.000 гектар айдоо жеринен 1.500.000 тонна эгин алышкан. 90-жылы 365.000 картошка, 600.000ден ашык жашылча жемиш, 43.000 тоннадан ашык жүзүм өндүрүлүп турган 90-жылы. 90-жылга карата мына 90-жылга карата 1.214.000 ири мүйүстүү мал болгон, 10.483.000 кой эчки болгон, 310.000 жылкы болгон, 445.000 чочко, 15 миллиондон ашык канаттуу куш тооктор болгон. Ушул эле жылы 254.000 тонна эт өндүргөн, 1.185.000 тонна сүт өндүргөн.
Кыргыз мамлекети эгемендүүлүккө ээ болгон мезгилге 91-жылга карата өлкөдө 480 совхоздор менен колхоздор болгон. Тилекке каршы совхоздор менен колхоздорду жоюу, жалпы эле агрардык реформаларды жүргүзүү, ар тараптуу терең ойлонулбаган, тез арада жана бардык жерде бир мезгилде болуп, одоно катачылыктар менен коштолгон. Социалисттик менчикти жеке менчикке өткөрүү күн тартибиндеги маселе экендиги айдан ачык иш болчу анда. Аны ишке ашыруу керек эле. Бирок аны ишке ашырганда одоно каталарды кетиришкен да. Өтө кыска мөөнөттө жүргүзүлгөн айыл чарбасы менчиктештирүүнүн негизинен 3 баскычка алып кароого болот мында. 91-93 жылдары бул биринчи баскычы, 94-95 жылдар экинчи баскычы, 95-96 жылдар айыл чарба өндүрүшү менчиктештирүүнүн 3-чү баскычы. 96 жылга карата айыл чарбасында менчиктештирүү негизинен бүткөн. 92 жылы башталган экономиканын агрардык секторундагы менчиктештирүү жараяны 96 жылга карата негизинен аяктаган алсак, 92 жылы 53 чарба, 93 жылы 235, 94 жылы 84, 95 жылы 22, 96 жылы 10. Ошентип өлкөдөгү 480 совхоз менен колхоздордун 404-ü жеке менчикке негизделген дыйкан менен фермерлик чарбаларга таратылып берилген. Мына ушунун өзүнүн башында канчалык оор болгону менен кийин анын өзүнүн жакшы жыйынтыктарын берген. Менчиктештирүүнүн максатын унутта калтырып эле колхоз менен совхоздорду тезинен жоюп жиберип, алардын ордуна 100 миңдеген майда чарбаларды түзүү орой катачылык болгон. Мындай жооптуу ишти аткарууда мамлекеттик бийлик шапалагын ары бери шилтей бербей, дыйкандардын өздөрүнүн каалоолору менен мүмкүнчүлүктөрүн эске алып, шашпастан айыл чарба өндүрүшүн түп тамырынан бери талкалагандын ордуна айыл чарба продукцияларын өндүрүүнүн заманбап формалары менен механизмдерин өндүрүшкө кийирүү максатка ылайык болмок. Бирок андай болгон жок. Ошентсе да Кыргыз мамлекеттик Санветинспекциянын 2013 жылы 30 майдагы берген маалыматына ылайык ар жыл сайын биздин өлкөгө тыштан 80 миң тонна эт алынып келет. Орточо эсеп менен бул 400 миң уйдун этине барабар. Бул этти сатып алган кыргыз жарандарынын болжол менен 16 миллиард сом акчалары тышка ар жыл сайын кетип жатат. 12 жылы Кыргызстанда өндүрүлгөн эттин союлгандан кийинки салмагы жалпы көлөмү 192.300 тоннаны түзгөн. Ал эми салыштыруу максатында карасак, 90 жылы биздин республикада 254.100 тонна эт өндүрүлгөн. Мына биз ошентип айтып келгенбиз. Мурун республикалык чарбалык эсепке өтөбүз дегенде дагы ушу Кыргызстан Ленинградты багып атат, Москваны багып атат, биздин эттердин баары ошол жака кетип атат деп. Эми албетте ал убакта 10 миллиондон ашык кой болуп атса, анан ошолордун эттердин баары ошол жака кетип атчы. Бирок жанагындай катачылык менен жүргүзүлгөн приватташтыруу, ал прихватташтыруу деген ат менен калды да тарыхта. Ошол приватташтыруудан кийин бул аябагандай кескен төмөндөп кеткен. Мына бүгүнкү күндө Кыргызстан өзүн өзү эт менен камсыз кыла албайт. Болжол менен алганда ошол дүйнөдө этти ар бир жан башына алып караганда, мына Россияда bir 80 килограммдан туура келет экен бир жылда бир адамга. Америкада, Францияда bir жылда бир адам 110-120 килограммдан эт жейт экен. Эми медициналык көз караштан алып караганда ушу 80-90 килограммдан жесе бул мындай туура керектөө деп эсептелет экен. Ал эми Кыргызстанда болсо ар бир жан башына алып караганда бир жылда 39-40 килограмм гана эт туура келет. Ошону талап кылат. Бирок ошонун дагы теңин эле Кыргызстанда өндүрөт да, калгандары ошо чет өлкөдөн алынып келинет. Ушинтип биз экинчи суроону аяктадык. Эми үчүнчү суроого өтөлүп, бул мамлекеттик карыздар, ички жана тышкы карыз. Мамлекеттик карыз ушу эки бөлүктөн турат. Ички жана тышкы карыздан баштайлы. Бүгүнкү күндө тышкы карызы абдан чоң Кыргызстандын.
Karısты качан ала баштады эле? Кыргызстан эң биринчи карысын 90-91 жылдары узак мөөнөттүү жеңилдетилген карысты Түштүк Кореядан алган экен. 200 миллион Америка доллары жана Италия, Испаниялык 50 миллион Америка доллары көлөмүндө карыз алган. Бул карыздар кайда кеткендиги тууралуу президент Акаев өзүнүн 1991-жылы 6-октябрда берген жана газетанын редакторлоруна берген интервьюсунда мындай дейт. Түштүк Кореядан алгандарыбыз түстүү телевизорлорду, видеомагнитофондорду, стереомагнитофондорду, микро толкунду печтерди өндүрүүнү уюштурууга жумшалды дейт. Азыркы кезде алар менен 100 000 машина өндүрө турган жеңил автомобилдердин заводун куралы деп сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз деп. Жылына 100 000 машина кура турган. Алар биздин Жигулилерден 1,5 эсе үнөмдүү болгон эң сонун автомобилдер болот дейт. Ал заводу да курулган жок. Жанагындай түстүү телевизор, видеомагнитофон чыгарган заводдорду деле көргөн жокпуз. Италиялык, испандык 50 миллион доллар кайда кетти деген суроого ал мынтип жооп берип атат. Биз буга автоматташтырылган сигарет чыгаруучу бир нече фабриканы сатып алууга жумшадык деп. Бирок булар убакыт көрсөткөндөй ишке ашпаган долбоорлор болгон. Советтер Союзунан мураска калган эгемен Кыргызстандын Орусияга 198 миллион АКШ доллары карызын 12-жылы Россия кечип жиберген. Айта кетчү нерсе, 2009-жылы Камбар ата 2 КЭСинин курулушуна деп Россия Кыргызстан 300 миллион доллар инвестиция кылган. Бирок бул насыяны Максим Бакиев жеп кеткен деп кийин айтышты, анткени ал ошонун эле счетуна түшүп, андан ары офшорлук банктарга которулуп кеткен деп. 2000-жылдын 3-ноябрына карата Кыргыз Республикасынын өкмөтү кол койгон карыздын көлөмү 1 миллиард 856 миллион АКШ долларын түзгөн. Анын ичинен КМШ өлкөлөрүнө 257 миллион доллар. Ал эми чет калган 1 миллиард 500 миллиону чет өлкөлүк жана эл аралык уюмдарга болгон карызы болчу. Алардын ичинен Швейцария, Кытай, Туркия, Ислам өнүктүрүү банкы, Германиянын насыя берүүчү банктары болгон. Ошолордон карыз алышкан. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын эң ири карыз берүүчүсү болуп бул Кытай өлкөсү, Бүткүл дүйнөлүк банк, эл аралык валюта фонду, Азия өнүктүрүү банкы, Европа өнүктүрүү жана реконструкция банкы, Жапония, Туркия жана Евросоюздан Германия мамлекеттери болуп эсептелет. Кыргыз Республикасына берилген жалпы карыздын 93% аларга туура келет. Анын ичинен 54% Бүткүл дүйнөлүк банк менен эл аралык валюта фонду берген. Ал эми мамлекеттердин арасынан алып караганда азыркы күндө Кытайга биздин тышкы карыздын 43 болжол менен 43% туура келет. Ал эми ички карыздарды алалы. Ички карыздар бул мамлекеттик баалуу кагаздар, бул ички карыздын көп бөлүгүн түзөт. Ошо Союз тарагандан кийин Кыргызстандын ички карызынын түзүмүндө негизинен СССРдин убагында чыгарылган жана калктын колунда болгон займ, облигациялар болгон. 2000-жылдын 1-октябрына карата ички карыздардын көлөмү 5 миллиард 393 миллион сомду түзгөн. Эми ушу карыздарды кантип төлөйбүз дегенде, карыздарды төлөө фонду түзүлгөн. Карызды төлөө көйгөйүн чечиш үчүн. 2008-жылга карата мына ички карыздын көлөмү 300 миллион АКШ долларына барабар болгон. Кумтөрдөгү 16 миллион гектар жерде 2009-жылы Максим Бакиев 1 миллиард долларга саткан деп Атамбаев Нарынга барып сүйлөгөн сөзүндө айткан. Мына ушундай аябагандай көп мындай карыздарды алып, же болбосо бир анан алардын каяка кеткендигин бир так маалыматтар менен, бир булактар менен изилдеп чыгыш өтө эле оор иш.
Тышкы жана ички карызды заманбап башкарууларына Кыргыз мамлекетинде мурунку карызды кийинки карыздын эсебинен жабууга аргас болгон учурлар да кездешет. Өз өлкөсүнөн өзүнүн келечегин ачык көрө албай, эгемендик жылдарында ар бир 5-чи кыргызстандык жаран чет өлкөлөргө кеткендердин жалпы саны 1 миллион адамга жетти. Бардык эле мамлекеттер карыз алышат. Алсак Монголиянын тышкы карызы 16-жылдын 25-мартына карата 21 миллиард АКШ долларынан ашкан. Анын ичинен 7 миллиард Монголия өкмөтүнүн колу менен 14 миллиард жеке менчик түзүмдөрдүн карызын түзөт. 2015-жылдын июнь айына карата Казакстандын тышкы мамлекеттик карызы 7,7 миллиард АКШ долларын түзсө, 2009-жылга карата Тажикстандын карызы 2,2 миллиард, Түркмөнстандыкы 5 миллиард АКШ долларына чейин жеткен карыз алгандары. Эми мына бүгүнкү күндө биз коронавирус пандемиясына карата финансалык каржылык кризиске батып акчаны кайдан табабыз деп турганда, азыр ошол карыздарды 1 жылга, карыздардын проценттерин төлөөнү 1 жылга калтыруу жөнүндө чечим кабыл алышты. Жана 20 чоң өлкөнүн кеңешмеси болду жакында эле. Ошол телефон менен ошол 20 чоң өлкө жана 19 чоң өлкө жана Евросоюз ошолор биригип ошо коронавирустан жабыр тарткан кедей өлкөлөргө жардам берүү максатында ошо карыздарын 1 жылга жылдырып туруу чечими кабыл алынды. Бул болсо, бул дагы Кыргызстан үчүн мына Кыргызстан быйыл бир 30 миллиард сомду ошо карыздарга төлөөгө бөлүп аткан. Бул абдан көп сумма, bir 300 milyon doların tegerегинде мына ошону эми кайра ички муктаждыктарга жумшаганга мындай бир мүмкүнчүлүктөр пайда болгон атат. Ал эми эл аралык банктар болсо 6 айга жылдырышты. 6 айга ошол карыздардын төлөөсүн 6 айга жылдырышты. Мунун өзү дагы бир жакшы бир шартты түзүп берет. Эгерде Кыргыз бийлиги өзүнүн коррупциялык чыгармачылыгын ушундай бүгүнкүдөй темпте уланта бере турган болсо, анда бир аз жылдардан кийин бул өлкөдө ак үйдөгү ууру кескилер менен эле айылдардагы карта мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар калаары бышык. Өз өлкөсүн, өз ата мекенин, Кыргызстандын мамлекеттик кызматкерлериндей кара өзгөйлүк, орто кылымдык жырткычтык жана ач көздүк менен уурдап тоногон бийликти 21-кылымда дүйнөнүн башка бир мамлекетинен табыш чынында эле өтө кыйын. Ошо карыздарды эстегенде, ошо карыздар маселесине келгенде, абал өтө эле жеңил эмес, өтө эле оор. Мына ушуну менен, урматтуу студенттер, биздин экономикалык кайра түзүүлөргө мамлекеттик менчиктештирип жеке менчикке өткөрүүгө арналган лекциябыз аяктады. Кайрадан эмки видео лекциядан жолукканча саламатта калгыла.